من الناس من يعيش في هذه الدنيا ولا غاية له ولا مبدأ له ولا فكر له ولا هدف له. Адамдардын арасында ушундай бир адамдар бар, максатын билбейт, эмнеге жаралганын билбейт, эмне кылышын билбейт же болбосо өзүнүн бир пикири жок же келечекке койгон бир максаты жок. Элибиз үчүн, жерим үчүн, дин үчүн моундай кылсам деген бир планы жок. Ушинтип жөн эле таң атырып, кеч кирип аткан бир канчалаган адамдар бар. Мына ошол адамдарга барып туруп: «Эй, кандай жашап атасың?» – деп сурай турган болсоң, эмне үчүн жашап атасың, бара турган жериң эмне, келечекте эмне кыласың, кандай болот, жашооң эмне менен бүтөт деп сурай турган болсоң, кайсы жолдо баратасың деп суроо берсең, ушул суроолорду эгер бере турган болсоң, кээ бир адамдарга сурооң жоопсуз калат. Кээ бир инсандар бул суроодун маани маңызын түшүнбөгөндөр да бар. Бирок ошолор да бүгүн жанакы «мен да гражданинмин, мен да жана 6 миллион арасында бармын» деп жер бетинде басып жүрөт. Адамдардын арасында ушундай бир адамдар бар, максатын билбейт, эмнеге жаралганын, эмне кылганын билбейт, өзүнүн бир идеясы, пикири, максаты жок. Алардан эгер сурай турган болсоң: «Кандай жашап жатасың? Эмне үчүн жашап жатасың? Барар жериң эмне? Кай жергече барасың? Кайсы жолдо баратасың?» – деп сурай турган болсоң, суроолордун баардыгы жоопсуз калат. Балким, кээде суроодун маани маңызын түшүнбөгөн инсандар да, тилекке каршы, арабызда жашап аткандар бар. Мындай адамдар жашоодун, өмүрдүн кадырын, баркын билбегендер. Чындыгында кээ бир адамдар бул дүйнө дегенде тамак, чай, уйку. Ушулар жок болсо, дүйнө жок деп ойлойт. Дүйнө эмне дегенде жеш керек, ичиш керек, ойнош керек, күлүш керек, жыргаш керек. Эгер ушул нерселер жокпу, анда жашооң бүттү, өлүшүң керек деп ойлойт. Чындыгында жашоо бул үчүн берилген эмес. Ал эми кимде ким мына ушул жашооду жебегенге, ичкенге, ойногонго, күлгөнгө байлаган болсо, алар тууралуу Аллах Таала кереметтүү Куранда, кимдин максаты жеш, ичиш боло турган болсо, алар жөнүндө Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Чындыгында биз тозок үчүн кээ бир инсандарды, кээ бир жиндерди жаратканбыз». Тозок үчүн жаралган адамдардын жүрөктөрү бар, бирок ал жүрөк менен ойлонушпайт. Алардын көздөрү бар, ал көз менен көрүшпөйт. Алардын кулактары бар, ал кулак менен угушпайт. Акыйкатты айтсаң, укпайт, акыйкатты көрмөмүш калат, укпамыш калат, «билбеппин» дейт. Кээ бирөөлөргө окшоп «факт алып кел» дейт, көзүнө оюп көрсөтсөң дагы. Алар айбан сыяктуу, адал, балким айбандан дагы төмөн. Мына ошолор гафилетте калгандар, мына ошолор кудайсыздар. Раббиң бир коомду жок кылбайт, азаптабайт, эгер ал коомдун арасында аксакалдары, илимдүүлөрү, молдолору акыйкатты айтып, туура жолго чакырып турса, ата аталыгын кылып турса, эне энелигин кылып турса, мугалим мугалимдигин кылып, мектептеги окуучусун, башкасынын тарбиясына, кийимине, жүрүм турумуна көңүл буруп турса, Аллах ал коомду азапка албайт дейт.